Эй, ала тоону жер деген, аманбы кыргыз эл деген, анда мен айтыш баштайын, аң апкарып корком эмнеден, ак таңдай улуу барпынын абаны менен төксөм деп, аң ак ниет коюп келди элем, анткени барпың акынды аябай сүйөт эл деген, акынды сүйгөн кыргыздын аң аябай сүйөм мен деген, алакан чаап, кол чаап, аянбастан мол чаап, алп элмирдин балдарына атпай жүр сүрөдөнбеди. Эй, Вале. Эй, эмиң алып таласты жер деген, айтышса намыс бербеген, келинине нарындына калкым кеп салсам экен эмнеден, ак маңдай жибек сулуу кыз, бүгүн айтышка чыктың мен менен, оймогоз кара көз, обонуң жанды термеген, жамалыңдын актыгыңа жан дүйнөмдү эмдеген, алтындай болгон жибек кыз, ырдашкым келет сен менен, сырдашкым келет сен менен, бакчасын улуң өнөрдүн а бир баскым келет сен менен, дарт баскан муңдуу жүрөктүн дарыгери сен белең дегендей сонун сөздөрдүн а жибекке дег айтпас болдум мен деген, жакшылык кылдың, кут кылдың, жаш келинге туш кылдың, жараткан Алла кудурет ой, эми жаңылта көрбө келмемен. Эй, эми, эй, жибек, секин секин басканың седана мончок аппагым, сен ырдасаң көрк кошуба серпилип турат каштарың, майың майың басканың мажүрүмдөй чачтарың, агайын элдин ичинде ай аман болчу ай аппагым, белестен өскөн үр кызым, бейиштен келген гүл кызым, бейадеп иштен алыссың аң, аны белгилеп айтсын мундузуң, жакадан өскөн үгүл кызым, жаннаттан келген үр кызым, жаман иштен алыссың аң, аны жакшылап айтсын мундузуң, керме каш жибек асыл жан, кетпесин оомат башыңдан, кызысың кымбат элимдин а кызгалдак гүлдөй ачылган, кыргыз элден аман жүр, кыздардан чыккан акынжан, эмиң алтындай болгон жибек жан, буруп буруп сайрасаң а булбулдай үнүң ачылган, бук болгон көөнүм сакаят, сендей булбулдун уксам жакындан, кеңеш болор деп сөзүмө, келин болор деп өзүмө, кыялдын көлүн сүз челем а кылыгың байкап жашыңдан, кабарың айтпай бирөөгө, капыстан тийип күйөөгө, ардагым жибек кылдың коңаң, агаларыңдын башын маң, буйрубаса кантейин а жибек буга да көнөт асыл жан, эми секетиң эле кетейин, жибек серпип бир койгон кашыңдан, жакшылыгың ашырган, жаманыңды жашырган, таянар күйөөң Камчыбек, сени татыктуу сүйүп карасына, тал түшүрбөй чачыңдан, кыргыз элден аман жүр ошо кыздардан чыккан акынжан. Эй, пейлиң ачык ак маңдай, перисиң жибек аккандай, жамалыңдын актыгыңа жаңы эле жааган ак кардай, кыргыз элден аман жүр, кыздардан чыккан ак маңдай, керме каш жибек тапкандай, келин деген аткандай, эй, күйөр кишиң табылдың а күйөөгө тийген чаккандай, бүрдөп өскөн шаккандай, бүлөө деген баккандай, секелек бойдок кезиңде сереңдеп боп-бош жүрчү элең а, сен жасап аткан ашкандай, каадагандай салткандай, кабак кандай кашкандай, кайын журтка жибек жан көргөзүп койгон жоксуң буңа, көп кыялыңды чакчаңдай, жаңы жашооң башталды, жаңы барак ачкандай, эриңең айтпа каяша, энеңең айтпа тамаша, анткени тийишкенди кыйраткана тилиң бар жылан чаккандай, кайненеңең урмат кыл, кайнатаңа кызмат кыл, кайдыгер жатып албастан аң общагада жаткандай. Эй, карындашым, чырагым, багыңды берсин Кудайым, таш түшкөн жериң оор болсун а, тайэнелер айткандай. Эй, секетим, эй, секетим жибек аппагым, азыр секелек чагың, жаш чагың, келбейт эми кыз кезиң а, келиндик жашоо баштадың, эми акылыңа түйүп ал агаңдын ошол айтканын, кайненеңди какпагын, кайнатаңды мактагын, абысын тууган сиңдиңең аң ачуу сөздөн айтпагын, калгаңды катуу жаппагын, кайниңди башка чаппагын, айылчылап ар күнүң аң ар кайда тентип баспагын, кемпирлерден. Өзүңдөн бата алып, сен келиндик наркты сактагын, чоң энеңди сыйлагын, кайненеңди тыңдагын, жеген жерде калтырбай жеп ичкениңди жыйнагын, өргөңдүн ичин нурдагын, өзгөчө жибек жыргагын, өз энеңең айтпагын кайненеңдин сырларын. Эми бүркөбөсөң каш кабак, бүлөң узак сакталат, Жибекжан, бүтүн болсун ыйманың. Бекинди эскеребиз жыл сайын, Элмирбек кайран эсилди. Эзелкиң улууң эл Кыргызстан Элмирсиз 5 жыл кечирди. Ой, элге сунуп керекти эстелген жакшың эмеспи? Жаздансаң дагы кара жер, жамынсаң дагы кепинди. Аллага шүгүр, буга да акындар берсин убада. Жетиктен калган шакирттер, элим, жер каратпайт бетиңди, оу, жер каратпайт бетиңди. Жалгыз тоспой жыл башын, жалкы болбой бир башым. Кыргызга менден жаңылык, элим, кызыңар тапты сырдашын. Бүгүн келгендер барбы Нарындан? Бүгүн келиниңер ырдасын. Анан туура эмес ойлоп ар бириң турмушка чыккандан кийин айтыштан көрө албай калабызбы деп, элим, көңүлүңөр сынбасын. Нарык билет, өнөр түшүнөт Нарындан тапкан кымбатым. Өмүрдө куруп салтанат, өнөрдүн жолун аркалап, кара баш жерге киргиче кайындын кылам кызматын, оу, кайындын кылам кызматын. Ыргалтып комуз толгогон, Ысмайыл жолун жолдогон. Билгеним ушул, сенчелик билерман киши болбогон. Сага окшоп акылын айтат өзгөгө, өзүнүн алына карап койбогон. Анан тийишип жаман кеп айтат, тилиң жылан деп айтат. Андай деп айтпа, жан ага, тилдиң айтышка гана колдоном, айтышка гана колдоном. Башыңаң акыл толгондой, бак кушуң башка конгондой. Турмуштук акыл айтасың, тим эле турмушту көрүп койгондой. Мен күйөөмдүн кандайлыгын билделем, кадырын сезип тийделем. Каш кабагына караймын, каяшаң айтып ойлонбой. Ал көзүмө карап кеп айтса, көмүрдү аппак деп айтса, баардыгы туура, байым деп баш ийкеп коем ойлонбой, оу, баш ийкеп коем ойлонбой. Айтасың сөздүн асылын, бирок арбыбай жүрөт басыгың. Аялды кагыз жок деп аябай азды акылың. Ой, айланчыктай бербес. Дебестен мага айтсаң боло ачыгын. Эгерде макул десең, сен мен энемең айтпай жашыруун. Чырайлуу кайын сиңдим көп, бирөөсүн чыгарып берем акырын. Эй, жибек, жалкы болбой бир башың, жакшы тостуң жыл башын. Жаркыным жибек, көрө бер жакшылыктын кыйласын. Жаш көчөттөй бүлөң бар, жактырып тийген күйөөң бар. Жараткан жалгап турмушуңа жайрабасын, сынбасын. Көксөп жеткен багыңдын көрө албас шагын кыйбасын. Салбурун кылып жашооңдуңа салбасын шайтан чыргасын. Ак батаң айтууң өзүңө, агалык наркы мурматым. Эми келме каш жибек кымбатым, кебимди менин тыңдасын. Алдагы жылан тилимди айтышта эле колдономун деп аң, айттың го сөздүн туурасын. Калкаң ырдап келесиң, каникейдей элесиң. Айтышканда жибек жанаң атандашыңды жеңесиң. Жылдырып соккон уу тилди, жылангаң окшош бу тилди. Айтышта эле колдонуп туура кыласың сен өзүң. Болбосо камчыбеке колдонсоң, кайгы азабын чегесиң. Майышпай коркпой так айтып, мага айткан жооптуң ак айтып. Камчыбек менен айтышпаңа, жибек, тилиңи жулам дебесин. Эй, жибек, өзүң жибек айткандай, өзүң ырдап жаткандай, көңүлүң сүйгөн камчыбек, көмүрдүн өңү ак десе, ак дей бергин жибек жан. Көк эшектин ат десең, ат дей бергин жибек жан. Көк жаңгакты таш десе, таш дей бергин жибек жан. Ырасы күйөөм мыкты деп мактай бергин жибек жан. Сенин күйөөң камчыбек, мышыкты карап ит десе, иттей бергин жибек жан. Чабакты карап кит десең, киттей бергин жибек жан. Байралып көзүң күйөөңдүн тиктей бергин жибек жан. Сенин күйөөң камчыбек, кумду кармап кар десе, кар дей бергин жибек жан. Калемпирди бал десең, бал дей бергин жибек жан. Эки нарын суусунда крокодилдер бар десең, бар дей бергин жибек жан. Эй, эй, калкым, акындын сөзүн терме дейт, Алланын сөзүн келме дейт. Акыл айтып мундузгаң акыным жибек термелейт. Жал жанагаң эртең үйлөнгүн, жалгыз жүрө бербе дейт. Теңиңди таап мен жактана, телегейиңди теңде дейт. Кайрылып өткүн үй жака, кайын сиңдим бар менде дейт. Кыздарынан апамдына кызыл гүлсүз келбе дейт. Амалын таап бүлөмүн, кайын сиңдимдин бирөөмүн, аял кырып беремин, агатай сендей эрге дейт. Кудай ай, токтотандайдың, жибек, кудагы уксаң эмне дейт. Эй, акылым акыл эстен ажырап, талып калаң элекмин. Алтымыштын кырынаңа барып калаң элекмин. Кара чачтың ак басып, карып калаң ал элекмин. Катын таап бергин деп алып калаң элекмин. Кыздын өзүм табамын, кыялы жаксаң аламын. Кыргыздын кыздардын кылык жоругуна жакшы билген баламын. Эмин ардактуу жибек мен айтсам, кыргыздын кызын эм айтсам, кыргыздын сулуу кыздары бири тоонун гүлүн, бири бейиш үрүндөй, бири сайган саймадай, бириң аппак айнадай, бири болсо кундуздай, бири болсо жылдыздай, бирөөгө бири ак, бириң аккан булактай, бири жанган чырактай. Кыргыздын кызын мен айтсам, айдагың ага тең эмес, ай чүрөктөн кем эмес, күндагың ага тең эмес, күн чүрөктөн кем эмес. Кагылес бою кайыңдай, карегиң эки көзүнүн караңгы түндүн шамындай, кылыктуу жанаң адептүүң, жибек, кыргыз кызы момундай. Эй, эми, жаркыным Жибек, кабыл ал, жакшылары, жамандары дагы бар. Жамандары болдугуңа жамы журтка таанымал. Кудай урган балдарды ээрчип жүргөн кыздар бар, клубтан клуб кыдырып тентип жүргөн кыздар бар, жигиттердин колдорун тутуп жүргөн кыздар бар, жинди суудан жиниги жутуп жүргөн кыздар бар, талтаңдап басып шарапка учуп жүргөн кыздар бар, өз тагдырын талкалаба бузуп жүргөн кыздар бар. Эй, күнү тентип, түнү тентип, күндүзү уктап жаткан кыздар бар, түркүн түстүү зыяндыңа жыттап жаткан кыздар бар, түтүнгө күндөн өпкөсүн ыштап жаткан кыздар бар. Мен жакшы кыз көрсөм кубанам, жаман кыз көрсөм муңаям, эстүүсүн көрсөм сүйүнүп аң, эссизин көрсөм уялам. Кыздарды сыйлап барктайлы, кыздардын аруу сактайлы. Таза болсоң, айымдара тазарат экен бул аалам. Андыктан келечек муун жаштарды жакшы тарбиялайлыңа мен жамы журттан суранам. Балаңа үлгү болгур кыз, кызыңа күзгү болгур кыз, анткени учканда шонуң алат дейт эң, эмнени көрсөң уядан. Текшиген ырдап төгөсүң, тересиң сөздүн көнөсүн. Терикпең айткан сөзүмө, турмушка тепкиден кийин көнөсүң. Анан ээрчип жүргөн кыздар дейт, тентип жүргөн кыздар дейт. Алар тентисе тентип жүргөндүр, өзүң тентиген үчүн көрөсүң, оу, тентиген үчүн көрөсүң. Жигериң сермеп булутту, жибекең айттың сунушту. Кыйратып койгон ишиң жок, кызсындаганың дуруспу? Ал ырас түтүнүн ооздон булатып, түндөсү жердеп кулупту. Жулунуп жүргөн кыздар көп, азыр жумушу жок турукту. Асылдыкка тамызгың, аял зат коомгоң уютку. Ой, силерге эмне теңелер, сиңдилер жана эжелер, бийикке көтөр баркыңды, биз сактайбыз улуттуң, о, биз сактайбыз улутту. Ойлонуп турмуш өзүмүн, ойлордун айттың бүтүнүн. Ага көргөндө кээ бир жорукту, мен да көңүлүм муздап üşүдүм. Түшүнсөк кыйын маселе, дүйнөдө бардык ата-эне, көз жарып көргөн баламдын көрсөм деп тилейт үзүрүн. Бирок бул күндө кызгалдак гүлдөй жаш кыздар, кыркма чач кыймагаш кыздар, чечинди жарым жылаңач, чечимдин кылбай түзүгүн. Алардын жоругу кантип жарысын, жоготуарын намысын, канча кыз жүрөт арада качырып көркүн жүзүнүн. Кызыгып тыйын тыпырга кыздар, кыйратпа жашоо бүчүрүң. Бул элдин кутун учурбай, булганбай жана бузулбай, бул жашоодон ар бир кыз бир үйдүн булатса деймин түтүнүн, ол булатса деймин түтүнүн. Акындыгың жетилдиң, агаң айтпайын сага кесирди. Таап кеттиң капыс теңиң деп, тандырбаң акыл эсиңди. Элим болбогун менден күмөндү, болгонум чындык түгөйлү. Учуру келсе уш экен, узаттым бойдок кезимди. Назар салсам ааламга, нарындай жер жок шекилди. Ашык сөз айтып не керек, ар бир жер ырас керемет, бирок мен үчүн Нарын куттуу жер. Мекеден ыйык сезилдиң, о, Мекеден ыйык сезилдиң. Турмушту карап көз келсең, тунарбайт көзүң көп билсең. Кайыптан берген аманат кадырын баалап сөз билсең. Көрөнгөсү жугушар көсөмдөр менен көп жүрсөм, мен эченин төксөм жакшырдын, баары бир Элмирбек боло албастырмын. Бирок эч качан арман жок болмок кыргызга, Элмирдей балаң өстүрсөм, о, Элмирдей балаң өстүрсөм. Эй, эй, койсоңчу, Жибек, менсинбей, кудура талдай серпилбей, кыз кезиңде, Жибекжан, канча айткан акыл сөзүмдүң кабыл алчу элең энчиңдей, кандай балдар жакшы деп калчу элең сурап кеңештиң, бүгүн калыпсың мени теңсинбей, тентип жүргөн бала деп мени тепкиге алдың сен тилдей, кыздарды сынга салды деп кыйраткан ишиң барбы деп кыйла сөз айттың желпилдей. Тоту көз Жибек, билгеним, күйөөгө 9 күн болду тийгениң, мага токтолбой акыл айтасың 90го чыккан кемпирдей. Эй, Жибек, эй, Жибек, чырайың көк асманго, кыялың бүтпөс дастанго, жарык чачкан ааламга жамалың аткан актаңго, кадырлап сыйлап көп мактап бул Жибек кайыңдын сырын тапканго, көркөмдүү Талас жеринен көңүлү таштай катканго, шыйбылчак берип Камчыбек буну Шырдакбектей эле бакканго, күндөй айтасың Нарындың сага күйөөгө тийген жакканго. Эй, Жибек, жакшы, жакшы, ким жакшы, жакшылап айтам, бил жакшы, карасы жок дил жакшы, калыс айткан тил жакшы, жоктон көрө бар жакшы, жомоктон көрө чын жакшы, 6 күндүк өмүрдө амандашкан сый жакшы, алтындай болгон Жибекжан, эң оболуң эл жакшы, эл деп күйгөн эр жакшы, Мекеден ыйык сезилген мен үчүн туулган жер жакшы, башыңа консо кут жакшы, баалай билсең жуп жакшы, бир эле Нарын эл эмесе, мен үчүн кыргыз бүт жакшы. Эй, эми сан кыргыз угуп санатыңдың ырдасаң, Жибек, сан кыргыз угат элжиреп, арубактан ошондой алтындай болгон Жибекжан, кадырыңдың эл билет, эми туулган күнүн устаттын турган кезибиз белгилеп, кийинки жылы сен, Жибек, Элмирдин туулган күнүнө дагы бир Элмирди төрөп бер, Жибек. Эй, эмиң алтындай болгон Жибекжан, Айтматов Чыңгыз атамдай асылды төрөп бер, Жибек, Арыстанбек Буйлаштай акынды жүрө төрөп бер, Жибек, болбосоң Абдыкерим Сыдыктай, Төрөкул Жусуп Касымдай баатырды төрөп бер, Жибек, санат айткан, ыр айткан санатчы төрөп бер, Жибек, жамак айткан жалпың элди кубанткана жамакчы төрөп бер, Жибек, Манастын улууң элине Манасты төрөбөсөң даңа Манасчы төрөп бер, Жибек. Эй, эмиң ак жолунда турмуштун жөнөй бергин, Жибекжан, ак бөбөктү бешикке бөлөй бергин, Жибекжан, төрөлөрүбүз пул берет, төрөй бергин, Жибекжан. Эй, сен бар сыйлыктын баарын ал, баатыр эне намын ал, барган жерден бак тилеп, сага батасын берсин карылар, эмиң ооматың болсун обогон, оболой берсин зоболоң, кайыбасын кайратың, тайыбасын дөөлөтүң. Түнөккө конгон багыңдын, Жибек кыз, түбөлүк кылсын мөөнөтүң. Суз болбосун шаабайың, суубасын маанайың. Сулуу бол, Жибек, жапжаш боло суктандырган далайын. Алтындан бешик ыргап өт, алганың менен жыргап өт. Күмүштөн бешик ыргап өт, күйөөүң менен жыргап өт. Алтындай болгон Жибек кыз, бүлөөң менен бүтүн бол, түгөйүң менен түтүн бол. Мына чалкып жаткан деңиз бол, чаңкаган элге жемиш бол. Алтындай болгон Жибек кыз, куттуу кургак жерге тамчы бол, куттууң элге жарчы бол. Эми кыргыздан чыккан баатыр бол, кыздардан чыккан асыл бол. Ардактуу Жибек, ак батамаң айтканыма макул бол. Арстанбек атам айткандай, сен ар өнөргө жакын бол. Кыскасын сөздүн айтканда, элиңе жакшың акын бол, Жибек, эриңе жакшы катын бол. Ташкан акынсың, талай баксага шашылсын. Кыргыздан чыккан жез таңдай сен кыйынсың, алпсың, асылсың. Айтор, сен мыктысың дейинчидеги серпилген деми басылсын. Анан былтыр үлгүрүп балык жылында үч тилек айтып балыкка, бирөөндөн үйлөнтүп бер деп айтты элең, элгең үркөрдөй сырың ачылсын. Анан үйлөн албай ал жылы, эмиң үйлөнсөм деп бул жылы үмүттү кылып жатырсың. Жана жылдырып айтып термени, жылан деп айттың сен мени. Быйыл жылан жылында багыңа жыландай аял жазылсын, о, жыландай аял жазылсын. Эй, Вали. 90ду деп жаш башым, сен топко айтып турган чактасың. Тоготпой мени калдың дейт, тобо Кудай сактасын. Андай деп неге айтасың? Мен теңимди таап кеткенге балким ичиңиз күйүп жатпасын. Бир күнү бото көз аруу сулуу кыз сиздин да босогоңуздун аттасын. Туш кылсын Кудай жараткан ар кыздын турмушка чыгуу максатын. Анан Шырдакбектей бакты дейт, күйөөгө тийген жакты дейт. Алган эриң жарашса, тийген кантип жакпасын, о, тийген кантип жакпасын. Бардыгын берген жараткан бар бакытты чөгөрсүн. Мага бата берчиң, эл кыргыз, менден нар тулгалар төрөлсүн, нарындын эли көбөйсүн. Ар бир кызы кыргыздын арчадан бешик өңөрсүн. Ар бир кызга тилерим, өмүрдө көшөгө бир гана жерден көгөрсүн, о, бир гана жерден көгөрсүн. Ырчыга койсо ынтасын, мен ырдайын кептин кыскасын. Ийкемиңден жанба деп илгертен айткан нускасын. Кыздарга берчүң апалар, кыргызда сонун бата бар. Чыккан кыз кайра кирбесин, кирген кыз кайра чыкпасын. Акын кыз сыйын сездирсин, анын агайын урмат деп билсин. Кулагыма кантип кеч кирсин? Эгем буйруп, бир жаздык эки баштан эскирсин. Башыман жылдар өткөн соң, элим баатыр эне болдум деп, батаңды берип койгун деп, сиздерден бата алган күн.